Интернет желесіндегі сайттардан алынған ақырқы малыматтар менен сайтқа саяхат көрсетуісі назарыңыздарда. Бүгін мен аны Нұрдәулет Таштанбекұлы айтып әрем саламатсыздар ба. Көрсетуізді ұлдық телефоныңыз арқылуда түз көрсеңіз болот. Ал үчін YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бізді іздеп қошылыңыздар. Он үчүнчү июль дүйшөмбү УКМК социалдык тармактарда тарап жаткан депутат Максат Сабировдун аудио жаздыруусу боюнча териштирүү иштерин баштады. Белгилей кетсек, социалдык тармактарда Максат Сабировдун элди бийликке каршы үндөп жаткан аудио жаздыруулары тараган эле. Асель Кадырбекованын ден соолугуна байланыштуу жакшы динамика бар, бирок ал азырынча жандандыруу бөлүмүндө дарыланып жатат. 13 июлда Бишкектен травматология жана ортопедиялык илимий изилдөө борборунун башкы дарыгери Алмаз Кубатбеков билдирди. 14 июль шейшемби Бишкектеги обсервациялардын биринде өз ыктыяры менен барып, медайым катары иштеп жаткан 5-чи курстун студенти каза болуп калганын Данияр Амат аттуу дарыгер өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Сингапурда бийликтегилер бир айлык айлыгын өмүр сакчыларына берүүнү туура көрүштү. Бул тууралуу РЕН-ТВ жазып чыкты. Мындай демилгени президент, премьер-министр жана башка өкмөт мүчөлөрү колдоого алышкан. 15 июль шаршемби. Казакстан карантинде ишсиз калгандарга 42,5 миң теңге төлөөнүн кийинки айлампасын баштайт. Бул тууралуу Казакстандын эмгек жана калкты социалдык чактан коргоо министри Биржан Нурумбетов билдирди. 16 июль бейшемби. Индиялык актер, модель жана продюсер Сону Суд коронавирус пандемиясынан улам Кыргызстандан кете албай калган 4000 жакын индиялык студенттерди алып кетүүгө убада берди. Хиджама ыкмасы коронавирусту дарылабайт. Бул тууралуу брифингде Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Ахматова билдирди. 17 июль жума. Коомдук ишмер саясатчы Эмилбек Каптагаев өкмөттү сындагандарга кайрылып, көчөгө бет кагуу жок чыкпоон эскертти. Бул тууралуу ал өзүнүн Facebook-тагы баракчасына жазып чыкты. Орус окумуштуулары коронавируска каршы россиялык вакцинаны сыноого биринчилерден болуп катышкан ыктыярчылар Бурденко атындагы госпиталдан үйүнө чыккандыгын кубануу менен сүйүнчүлөштү. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматы эл угутуу клексан препаратын сатууга аракет жасаган адамды кармаган. Бул тууралуу аталган ведомствонун маалымат кызматы билдирди. Учурда өлкөдө жасалма жол менен дары-дармектердин жана медициналык каражаттардын баасын жогорулатып сатууну алдын алуу иштери жүрүүдө. Финансы полициясына арыз түшкөн, анда Бишкектин соода борборлорунун биринен жер алдындагы автоуна токтотуучу жайында клексан препаратын жогорулатылган баада сатууну каалаган адам кармалган. Шектүүнүн автоунасын тинткен учурда 50 кутуу дары табылган деп айтылат маалыматта. Мекемеден кармалган жаранга карата иликтөө иштери жүрүп, аталган дарыны кайдан алгандыгы такталып жатканын айтышты. Тергөөнүн жыйынтыгы менен күнөөлүүлөргө укуктук баа берилмекчи. Финансы полициясы адам өмүрүнө маанилүү болуп турган дары-дармектерди атайын жогорулатылган баада саткан алып сатарларга оор кырдаалдан пайдаланып, элге кыянатчылык жасабоон эскертет. Мындай фактылар каттуу жазаланат, деп жазат Спутник Чекит КГС сайты. Ассоль Молдокматова Рамзан Кадыровтан жардам сурайм деп кайрадан эл сынына кабылды. Белгилүү алып баруучу Ассоль Молдокматова кайрадан талкууга жем таштады. Ал бул сапар Чечен Республикасынын башчысы Рамзан Кадыровтан жардам сурап кайрылды. Анын мындай кадамынан кийин бир топ эл тааныган инсандар социалдык тармактардын колдонуучулары алып баруучуну сындап да мактап да жазып жаткан убагы. Көпчүлүк интернет колдонуучулары жамандыр жакшыдыр эгемен өлкөбүз, мамлекет башчыбыз турса өлкөсү жок, ар кайсы жерде баш калкалап күн өткөргөн улуттардай болуп, ар кимден жардам сураганыбыз уят деген өңдүү пикирлерин калтырышууда. Эске салсак, алып баруучу буга чейин Орусиянын президенти Владимир Владимирович Путинге да жардам сурап кайрылган. Ошондой эле мамлекет башчыларын сындаганым үчүн коркутуулар болуп жатат деп да жар салгандыгы маалым. Мындай кадамдарынын аягы кандай аяктары али белгисиз деп жазат Фабула Чекит КГС сайты. Адис халкка вируска каршы натыйжалуулугу далилденбеген дары-дармектерди пайдалануудан сактануу керектигин эскертти.
Бұл мәселені дәрі-дәрмектерді ұраттуу пайдалану бойынша Адис Бақтыгүл Камбаралиева Қырғыз Республикасының президенті Сооронбай Жээнбеков менен 15 июльда болған жолугушууда көтөрдү. Анын айтымында учурда калк арасында арбидол, ингавирин, эргоферон жана башка вируска каршы дары-дармектер чоң дүрбөлөңдү жаратып жатат. Бул препараттардын натыйжалуулугу далилденбегендиктен ата мекенди клиникалык протоколдордо киргизилген эмес. Ошентсе да социалдык тармактагы жарнамалардан улам калкыбыз булар абдан натыйжалуу жана зарыл дары-дармекте ишенип калышкан. Мындай көрүнүш баалардын 100 сомдон 700 сомго чейин көтөрүлүп кетишине шарт түздү. Бейтаптар акчаларын бекер коротушууда, бирок ошол эле учурда натыйжасын көрбөй жатышат. Бул дагы бейтаптардын биздин клиникалык протоколдордо ишенбөөчүлүгүн пайда кылып, дарыгерлер начар дарылап жатышат деп айтууларынын бир себеби болушу мүмкүн, деди Бактыгүл Камбаралиева, деп жазат Барс медиа сайты. АКШ-да коронавирус жуктуруунун дагы бир антирекорду катталды. Өткөн суткада АКШ-да коронавирус жуктуруп алуунун 77 000 жаңы учуру катталды. Бул пандемия башталгандан берки дүйнөлүк рекорд саналат. Ошондой эле АКШ-да бир сутка ичинде коронавирустан 9043 адам көз жумган. Жалпысынан АКШ-да 3,5 миллион адамдан коронавирус жуктуруп алган учуру катталса, 138 000ден ашуун бейтап көз жумган. Коронавирус жуктуруп алуу жана андан улам көз жумгандардын саны боюнча АКШ дүйнөдө биринчи орунда турат. Экинчи орунда Бразилия турса, үчүнчү орунда Индия турат, деп жазат Барс медиа сайты. Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоонун чыгымын кыскартты. Ошондо канча каражат экономдолду? Борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоону уюштуруу жана өткөрүүгө кетчү чыгымдардын сметасын 446 миллион сом деп бекитти. Бул туурасында Борбордук шайлоо комиссиясынын маалымат кызматы билдирди. Буга чейин шайлоого деп республикалык бюджеттен 732 миллион сом каралган, бирок Борбордук шайлоо комиссиясы чыгымдарды оптималдаштырып, 446 миллион сом менен өткөрсө болорун эсептеп чыккан. Бул каражатка 2462 шайлоо участкасы түзүлсө, анын ичинен 42-си чет өлкөдө ачылат. Ар бир шайлоо комиссиясында 10-12 адам иштеп, жалпысынан 30833 кызматкер тартылат. Аларга эмгек акы төлөө каралган. Мында сырткары добуш берүү башталганда күнүтүн иштөөгө туура келгендиктен аймактык шайлоо комиссиясынын жана шайлоо участкаларынын мүчөлөрүнө, операторлорго, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине тамак ашка деп 500 сомдон берилет. Ал эми санитардык эпидемиологиялык талаптарды аткаруу үчүн 60 миллион сом сарпталат. Эскерте кетсек, жогорку кеңешке шайлоону 2020 жылдын 4 октябрына белгилөө тууралуу президенттин жарлыгы 3 июлда күчүнө кирген, деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Кытай окумуштуулары: коронавирус бул айсбергдин чокусу гана. Америкалык Fox News маалымат каналынын билдирүүсү боюнча вирустун адамдарга жарганаттардан жугуусун изилдеп келе жаткан Кытай жетектөөчү окумуштуусу Ши Ченли жаңы коронавирус бул көрүнгөн айсбергдин чокусу гана экендигин, келечекте адам баласы алда канча улуттуу көйгөйгө гириптер болорун жар салган. COVID-19 пандемиясы учурунда атактуулукка жеткен Ухань вирусология институтунун окумуштуусу Ши Ченли ою боюнча, эгерде вирустун келип чыккан табиятын тыкыр изилдөөгө албаса, кооптуу инфекциялардын таралышы такай мүнөзгө ээ болот. Белгилей кетчү нерсе, жүргүзүп келе жаткан изилдөөлөрү үчүн эл арасында Ши Ченли учуучу жарганат аял деген кайманатка ээ болгон, деп жазат Кадам медиа сайты. Өлкөдө вирус жок деген Гурбангылы Бердимухамедов бет капчан балык уулады. Коронавирус жуккан бир да адам жок деген ырастаган дүйнөдөгү бир нече мамлекеттердин бири Түркменистан. Бирок ушул жумада президент Гурбангылы Бердимухамедов жалгыз өзү балык уулап жүргөндө жергиликтүү телеканалдардан биринчи жолу бетине бет кап кийгенин көрүүгө болот. Маалымат каражаттары белгилегендей, президент өзүн чаңдан коргоо үчүн бет кап кийген. Балык уулоо ийгиликтүү өткөндөн кийин президент балдар үйүнө балык алып барган, тасмадан бет кап кийип жүргөн балдар тартылган. Аталган өлкөдө бет кап кийүү жана социалдык аралыкты сактоо эрежелери ушул жумада күчүнө кирген. Ресторан, кафелер жана базарлар жабылган. Түркменистан, Түндүк Корея сыяктуу алдын алуу чараларын көрүп, өз өлкөсүндө инфекциянын бар экендигин тааныбайт, деп жазат ЖБ медиа порталы. Казак бийлиги Тажикстандан Россияны көздөй өз автоунаасы менен жолго чыккан, бирок чек арада ара жолдо калган орус паспорту бар жарандарга жол ачып берүүгө макул болду. Бул тууралуу казак басылмалары жазат. Ходжанттеги орус консулдугу Нурсултан ар бир автоунаа үчүн 1,500 доллар талап кылаарын билдирди. Ал эми Өзбекстандын аймагы аркылуу өтүп баратканда Ташкентте ар бир машине үчүн 40 доллар төлөшү керек болот. Буга чейин тажик өзбек чек арасында колдорунда орус паспорту бар 700 адам бир канча аптадан бери топтолуп турганы айтылган.
Тажикистандын тышкы иштер министрлиги орус бийлиги Өзбекстан жана Казакстан менен аларга транзит ачып берүү тууралуу сүйлөшүп жатканын билдирген. Азырынча канча жаран мындай шартка көнүп жолго чыгары белгисиз. Буга чейин Орусия Тажикистандан орус паспорту бар жарандарды алып кетүү үчүн бир канча чартердик каттам уюштурган. Бирок билеттин баасы өтө кымбат болгондуктан көбү учуп кете алган эмес. Ушундан улам алар Орусияны көздөй жолго өз машинелери менен чыгышкан. Тамашоочу катышкан жарнамалык ролик мыйзамга жат деп табылды. Журналист Нуржамал Жаныбеков 2 апта мурун тамашоочу Эмил Токтошев катышкан жарнамалык ролигине чара көрүүнү суранып, монополияга каршы жөнгө салуу боюнча мамлекеттик агенттигине кайрылуу калтырган. Ал кайрылууга агенттиктин Ош облусу жана шаары боюнча бөлүмү жооп берип, такси фирмасынын ролигинде жарнама жөнүндө мыйзам бузуу аракети бар экени жазылган. Бул тууралуу журналист Нуржамал Жаныбекова Азаттыкка маалымдады. Ролик чыккан күнү жоопкерчиликке тартуу боюнча онлайн кайрылуу калтырган. Бүгүн да жооп келиптир. Анда жоопкерчиликке тартылары жазылган. Медиа полиция институту уюмунун билдиргенине караганда 17 000 сомго чейин айып салынат, деди Жаныбекова. Тамашоочу жигиттер тартылган жарнамада бир канча адам кызды ой боюна койбой машинеге салганы, адегенде көнбөй жаткан кыз өзү жетчүү жерге ылдам баруу үчүн такси кызматын сунуштаганы көрсөтүлөт. Бир канча активисттер аны ала качуунун ачык пропагандасы катары сыпаттап, социалдык тармактан өчүрүүнү талап кылышкан. Актер жогорудагы жарнамада ала качуу пропаганда эмес, юмор катары көрсөтүлгөнүн айтып, өз баракчасынан роликти өчүргөн. Бул жарнама үчүн роликти таратууга буйрутма берген такси кызматынын жетекчиси видео аркылуу колдонуучулардан кечирим сураган, деп жазат Азаттык чекит орг сайты. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган кымбат баага сатылып алынган тез жардам унаасы чекеден бузулууда аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Азыркы тапта аймактарга тез жардам унаасы аба менен суудай зарыл болууда. Мисалга алсак, 80 000 калкы бар делген Каракол шаарында 2 тез жардам унаасы болсо, анын бирөө 2 күндүн биринде бузулат. Ошондой эле көрүнүш Кызылкыя шаарында да бар. Бир тез жардам унаасы жалпы 50 000ден ашык калкты бүгүнкү кыйын кырдаалда тейлеп келет. Тез жардам кызматкерлери унаасы бузулуп түртүп бара жатканы социалдык тармактарга желдей тарап кетип, чоң талкууга кабылган. Бул жагдай боюнча Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Акматова да чындыгында унаалар жетишсиз экенин моюндап, кыйын кырдаал болуп жатат деп жашып да жиберген. Медицинские работники толкают машину скорой помощи. Медицина кызматкерлери азыркы тапта күнү-түнү иштөөгө мажбур болууда. Техникалык мүчүлүштүктөр болбой койбойт. Дарыгерлер бейтапты сактап калыш үчүн бардык аракетин көрүп жатышат. Күнү-түнү иштеп жатышат. Техника деген техника, жолдо баратып бузулуп калышы мүмкүн. Тез жардам унаасынын жетишсиздигинен улам Саламаттык сактоо министрлиги Газель үлгүсүндөгү 13 жаңы тез жардам унаасын 764 900 долларга сатып алган. Алардын үчөөндө жасалма дем алдыруучу аппарат бар. Бирок бул унаалардын үчөө 90 000 долларга алынса, калган 10 унаа 49 000 доллардан айланган болчу. Мындай унаалардын өздүк наркы Орусияда 14 800 доллар гана турарын коомчулук соц тармактарга жазып чыгышты. Кымбат сатып алынган негизи эмнеде? Булардын ичинде оборудованиялары кымбат, действительно. Негизги машиналар, жанагы скорый, стандартта жаткан скорыйлар. Если взять так, на труповоз тоже, да, допустим, скажем, труповозы, просто они стоят 20 тысяч долларов. Просто ичинде пустой, есть там сесси джоб. А булар деген ичинде вот редкий, то, что бизде көп скорыйларда андай жок, жанагы газелдерде, особолдотпайлар, буларда оборудованиялары кымбат. Ал арада жаңы алынган тез жардам унаасы ишке чыкпай жатып, Ысык-Көл облусуна бара жатканда жолдо бузулуп калганын далилдеген видео желдей тарады. Коомчулук арасында Саламаттык сактоо министрлигинин дарегине терс пикирлер байма-бай айтылууда. В Омском ушеле возникла незначительная техническая неисправность. Со стороны компании поставщика направлена бригада механиков. Машина находится на карантинном обслуживании. На данный момент машина находится в Чолпаноте. Ожидается приезда специалистов. По итогам будет дополнительная информация. Мы еще дополнительную информацию дадим. Өзүңүз төрт билесиз, бул газель деген же кышында жакшы жылытпайт, же жайында жакшы муздатып, жакшы жүрбөйт да. Сапаты өтө төмөн машинелер.
Анан кийин бул жерде прокуратура сөзсүз түрдө көңүл буруп, бул тендер ким аркылуу өткөрүлгөн, ким тендерди утуп алган жана Россияда бул машинелер $17,000 деп ушул социалдык баракчаларда жазылып атат. Ошонун баарын дыкат иликтеп баарын өз ордуна коюш керек да. Саламаттык сактоо министрлиги 2017-жылы дагы тендер өткөрүп, анда 15 тез жардам унаасы келген. Бирок ал тендер ызычуу менен коштолуп, жаңы келген унаалардын баардыгында кемчиликтер чыгып, министрликтин кызмат адамдарына карата кылмыш иши козголгон. Сапар Акунбеков, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Сатып алганда эмнеге текшерип алган жоксуңар? Начар, начар дейсиңер. Албай эле койбойт белеңер. Техника билген адам жок беле? Эмне өзүбүздүн эле спринтер бусиктерден убактылуу жасап алышса болбойбу? Канча деген миллион акчага алышпай эле? Биздин өкмөттүн кандай иштеген жүзүн 2020-жыл бардык жактан көрсөтүп койду. Тесттин кычкачтары бери жакта эле калды окшойт. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларында да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.